Президент Садыр Жапаров өлкөнүн кен тармагына байланыштуу айтылып жаткан ар кандай кептерге байланыштуу кайрылуу жасады. Анда төмөндөгүдөй деп айтылат: «Урматтуу кыргызстандыктар, жакындан бери социалдык түйүндөрдү карасам, жетим тоону коргогучтар болуп чыга келген жарандарыбыз элге кайрылуу кылып, өздөрүн баатыр көрсөтүп, элди көтөргүлө деп чакырык жасап жатышыптыр. Ушундан улам элге толук маалымат берип коюуну туура көрдүм. Эсиңиздерде болсо, президенттик шайлоодо эгер жетим тоону 100% өзүбүз иштете турган болсок, сырткы карызыбызды жетим тоо эле жаап коет деп айткан сөзүм бар. Бирок азыр жетим тоону иштетели деген эч ким жок. Сырткы карызыбызды башка булактарыбыз менен эле жаап жатабыз жана жабабыз, мындан ары күчүбүз жетет. Андан сырткары эмгек акы, пенсия, жөлөк пулдарды дагы көтөрө баштадык. Кумтөр мурда 5-6 миллиард салык төлөп келсе, ай, Кумтөр бизди багып атат деп сүйүнүп, этегине намаз окуп келгенбиз. Былтыртан бери керек болсо 50-60 миллиард салык жана башка төлөмдөрдү төлөп келе жатат. Ошонун эсебинен эмгек акыларды, пенсия, жөлөк пулдарды көтөрүп жатабыз. Эгер жетим тоону иштетип калсак, 100% өзүбүз иштетебиз. 1% эмес, бир муштум ташын эч кимге үлүш катары бербейбиз. Бирок бүгүн жетим тоону иштетели деген даярдыгыбыз жок. Жөн гана геология иштерин жүргүзүп, запасын тактап койгула деген буйрук берилген. Союз мезгилинде болжол менен изилденген запасы бар экен, бирок корунун так көлөмү жок болгондуктан, тактап коелу деп кыргыз геология кызматкерлери иш жүргүзүп жатышат. Тактап койсок, биз иштетпесек, келечек муун иштетет. Анан эле өздөрүн баатыр көрсөткүсү келип, жетим тоону экинчи Кумтөр кылбайбыз деп кыйкырып чыгышкандардын кантейин? Эч нерсе боло электе эле билип билбей жетим тоону берип атышат деп калп айтып, элдин башын айлантканды токтоткула. Айтпаса адамдын жанын кашайтасыңар да. Ошол эле Кумтөр кетип жатканда силер бийликте болчусуңар. Болгондо да бийликтин эң чоң бутагы, мамлекеттин коопсуздугуна жооп берчү бийликтин башында отургансыңар. Ошондо да Кумтөрдү кайра алмак түгүл, 1 доллар штраф төлөтө алган эмессиңер. Азыр Кумтөр 100% өз элибизге өтүп, өмүрү эмгек акыга жарыбаган мамлекеттик кызматкерлерибиз жыргап отурушат. Жолдор оңдолуп жатат, мектептер салынып жатат. Дагы кандай иштер жүрүп жатканын силер көрбөй жатасыңар, жалпы эл көрүп турат. Эгер жетим тоону иштетсек, мындан бетер эмгек акылар көбөйөт, экинчи Кумтөр болот. Ошол эле Нарын облусунун, ошол эле жетим тоонун тегерегинде жашаган элдердин турмушу оңолот, инфраструктурасы оңолуп, керек болсо айылдарынын ичине чейин асфальт басылат. Бирок дагы бир жолу кайталап коеюн, жетим тоону иштетебизби, жокпу, азырынча чечим кабыл алына элек. Иштете турган болсок, эл менен макулдашып, анан 100% өзүбүз иштетебиз. Эл жок десе, анда жок. Бирок бир нерсени унутпагыла: Алмабыш оозума түш, мени бекер эле сүф деп байытып, турмушумду оңдоп жибер деп жата берсек, асмандан бирөө каражат бербейт, мектептер салынбайт, жолдор оңдолбойт, эмгек акылар көтөрүлбөйт, инфраструктураларыбыз оңолбойт. Кыскасы, өнүкпөйбүз. Бир нерсе кылайын десек эле, муну кылба, тигини кылба, туризм менен эле өнүгөбүз деп чыгышат. Туризмди өнүктүрөйүн десең, баланча өлкөнүн кишилери басып кетти, кокуй киргизбегиле деп чыгышат. Деги биздин элге эмне жагат деген суроо бергим келет. Мындан ары мен президент болуп турган убакта Кумтөр, жетим тоо жана башка ушул сыяктуу ири кендер эч кимге берилбейт. Мага чейин берилип кетип иштеп жаткан ири кендерге болсо мамлекеттин үлүшүн киргизебиз. Убакыт керек. Ошондуктан өздөрүн баатыр көрсөткүсү келип жаткан лжепатриоттор жетим тоону бирөөлөргө берген жатат деп калп айтып, элдин башын жөнү жок айлантпагыла. Тартип сактоо органдары ушундай арам ою бар лжепатриоттор, калпычылар менен тартипке чакыруу иштерин алып баргыла. Эмне үчүн элге туура эмес маалыматтарды таратып жатышат?